Rahmat, ikinci mikrofon. Rahmat, hurmatlı törege. Men de sizge karılıp keteyin dedim öyle. Siz, Jogorku Kengeştin töregası katarı bardığın jogorkeçilik siz dedi. Tileke karşı bugünkü günü Jogorku Kengeş başka bir nukka tuşu aldı. Takırlı bir başka jol menen ketet azdı. Günde şov, günde skandal. Sırtta, öşöntel aytıp kalıştı, şov baştaldı demiş. Jolson bir jaman bir daşı varken domduva. Domduva baştaldı dep kalıştı. Çın değil mi? Açık aytkanda. Ошондуктан мен сизге сунушту айтылам. Бүгүн кечинде келиңиздер, эң аягында өзү ич ара сүйлөшө албайлыбы? Эшик ачыгын жабып артындагы же өз ара ич кылса, маселебизди бир сыйра карап, каякка барып атабыз, эмне болуп атабыз? Бүт маселелерди бир өзүчө карап алалы. Сунуш бүгүнкү күнү аягында өзүбүздүн маселелерди бир карап коёлу. Жалпысынан биздин ошол аппараттагы премиялар берилбей атыптыр. Поездкалар боюнча маселе бар экен, бир топ чоң маселелер дагы турат. Ошолордун баардыгын карап коёлу, комитеттерди баарын кошуп. Рахмат. Рахмат. 5-чи микрофон. Чоң рахмат, урмат төрага. Мына жерде кесиптештерибиз шоу деп атпайбы? Алар Акылбек Жапаровко кирип, көрүнгөн жерге кадрларын коюп, өкмөт менен ыймалашып отурат. Табакташ. Аларга шоу. Бирок депутаттарды кабинетине келип, 3 прокурор алып кетип атат. Биз эмне Батукаевбызбы? Же Кадыржан Батыровбызбы? 2010 жылы элдерди кырган. Биз мына 120 000 долларды Дордойдон алып чыгып кеткен ишкердин укугун коргоп атабыз. Алар бүгүн бербесе акыретте Алланын алдында берет. Бүгүн берип койсун мыйзамдын алдында деп атабыз. Биз шайлоочулардын укугун коргоп атабыз. Биз мыйзамдуу мамлекетте жашайлы деп атабыз. Шоо деп адвокат болбогула. Мүмкүн силердин да бир жерде ишиңер бардыр козголуп калган. Биз депутаттардын конституцияда укугун айтып атабыз. Биз ушул жерде башкы прокурорду сыйлап бардык ошол жака кабинеттен үчөө карап отурганда эми алар дагы биздин статусту сыйлап иш таягына чыгарып койсун. Эмне үчүн карапайым эл ыйлап прокуратуранын иштерине нааразы болуш керек? Алар карабаш керек өз убагында. Мына жигит болсо баш прокурор кечээки иштерди мына баштап жылдырып койду. Рахмат Сузактын прокуроруна. Рахмат ошол жерде Жалал Абаттын СМИ-сына. Мына кечээгини уже Оштон алып келип айыл өкмөттөгү 3 кылмыш иши козголгондо алып келип төктүрүп атат. Биз ушул жерде кыйкырган үчүн элдин өкүлү катары ушул иште жүрүп атат. Анан кийин бул жерде эми адвокат болуштун да чеги бар да. Билебиз кандай кимдер кайерге кимдерди коюп атканын. Рахмат, экинчи микрофон. Урматтуу коллега. Бокстун эми өзүн кесебети тиет окшойт. Сиз жакшы түшүнбөй калдыңыз окшойт. Шоу деп мен ошол үчүн шоу деп атам. Регламентте жазылган, конституцияда жазылган нерселердин баарын тейлеп бүгүн алып кетип атканда айтып атам мен шоу деп. Ошол шоу менен анан эмне болуп атат? Мыйзам бузулуп атса шоу дейсизби? Наоборот айтып атам мен. Келгиле өзүңдү карап алалы бир сыйра. Эмне болуп атабыз? Күндө бизде ар кандай маселелер болуп атат бул жакта. Депутаттын эң негизги максаты бул мыйзам жазуу жана элдин үнүн угузуу. Элдин үнүн угузганда дагы туура эмес иштер болуп атат. Мен ошону айтып атам. Наоборот айтып атам мен депутаттарга адвокат болуп атам. Кызык го? Рахмат.